азыр өстүрүп жатабыз. Биздин алмаларыбыз дүйнөлүк рынокто суралып жаткан алмалар эмес да. Мына мисалы үчүн биздин сорттордон алмалары мисалы үчүн ак алма, көк алма, кызыл алма, сары алма, чаар алма, эшек алма, анан кийин 5 жылдыз, 4 жылдыз, 3 жылдыз деп биз өзүбүзчө атап алганбыз. Бирок буну менен биз мировой рынокко, мына ошол эле Россиянын, ошол эле Казакстандын базарына кире албайбыз. Мына өзүбүздө даже глобуста, народныйларда азыр Red Chief, Red Delicious, Red Jena Prince, Top Red, Айда Red, Mila Rose, ошондой Super Chief, Scarlet Super деген алмалар сатылып жатат. Алардын баасы 100 сомдон наракта. Ошол кезде биздин базарыбызда биздин баягы мындай безродный деп коет да. Бунун баягында детдомский алмаларыбыз ошол жерде 20 сом, 25 сом болуп атат да. Бул деген биз мировой рынокто биз бул алмаларды алып бара турган болсок, ал алмаларга эч ким карап да койбойт. Себеби дегенде азыр дүйнө жүзү ушул эң акыркы технология менен өндүрүлгөн сортовой ошол сортторго азыркы биз алып келип сунуштап аткан ушул 10-20 сортко 70 жылдап, 80 жылдап, 100 жылдап профессорлар, академиктер ушул илим жактап ушуну чыгарган сортторду алып келип сунуштап жатабыз да. Эгерде биз ошону жерибизди толук органика кылып, мисалы үчүн 70 жылдан бери талкалап келе атабыз, азотту сээп, 70 жылдан бери биздин жерлерибиз уже без болуп калды да. Уже бааны органиканын бардыгын биз өзүбүздүн колубуз менен химиялык жол менен ошол жердеги жерибизди борпон кылып, жерибизди семиз кылып, ошол жерде темир, фосфор, кальций бар жокту бере турган микроорганизмдердин бардыгын биз өзүбүз химиялаштырып, минералдаштырып өлтүрүп бүттүк. Ошону кайра жандатыш үчүн бизге ошол биофабрикалардын жардамы керек, ошол биогумустун жардамы керек. Ошонун бардыгын биз өзүбүз ушу фермаларды салып туруп, өтө мындай тщательно буну полностью окуп келген адистер менен гана жасаш керек.